саламаттуу жылдызы рубрикасынын көрөрмандары. Бүгүн бизде конокто ар тараптуу таланттуу эжекебиз Индира Кабылбаева. Денсаулыктарыңыз кандай? Жакшы, Кудайга шүгүр. Жумуштарыңыз, үйлөр? Баары жакшы. Болот, акырындап. Алгач өзүңүз жөнүндө бир аз айта кетиңиз. Өзүм болсо, ошол Жалал Абад областына караштуу Аксы районунун Каражагаш деген айылында төрөлүп өстүм. Мугалимдин үй бүлөсүнөн болом. Ата-энем ушулга чейин мектепте мугалим болуп иштешет. Анан 6 тууганбыз. Ар бирибиз азыр өз-өзүнчө түтүн булатып, үй бүлөлүү дегендей барыбыз. Анан өзүм дагы үй бүлөлүүмүн. Жолдошум, 2 уулум бар. Анан ошол эми чыгармачылык жаатта кичине болсо дагы эл катары артыбызда бир аз болсо дагы мындай эстегенге баягы иш калсын деп, ырларым калсын деп аракет кылып эмгектенип, ырларды жаздырып, ырдап келатабыз. Негизи эле чыгармачылыкка жаш кезиңизден бери кызыгасызбы? Эми баягы силерге баягы жалпы журналисттерге тааныш эле жооп болуш керек. Бала кезимден ырдачымын деген бардык ырчылардын жоонунда эле меники деле ошондой. Ошо бала кезден эле ырдап, комуз чертип, анан Кудайым ушундай кичине болсо дагы өнөрдү бергенден кийин ошол өнөрдү аздектеп багып, талантымды улап, элге бир аз болсо да жеткирейин деп келе жатам. Анан эми ар бир адамга ар башкача Кудай өнөр берет да. Анан баары бир ошол ырдайм деп баягы аракет кылып жүргөндөн кийин көкүрөгүңдө болгон нерсе баары жөн койбойт экен. Кытыгылап ырда деп турат экен. Ансаңарындай менде деле ошондой бир күндө жок дегенде бир жолу болсо дагы комузду кармап ырдабасам, бир нерсе жетишпегенсип баягы кадимкидей кыйналам да. Анан сөзсүз түрдө бул менин комузум, сырдашым дагы, үйдөгү баягы досум дагы, жакын адамым болуп калат экен да. Анан ошентип аралашып калдым. Негизи комузду биринчи жаңы үйрөнгөнүм ошол үйдө атам өзү чертет. Башка бир туугандарыбыз бирок тилекке каршы эч кимиси черткен жок. Атамдын кесиби өзү мугалим, биология мугалими болгондуктан болсо дагы ага карабай баягы комузду чертип келчү. Анан үйдө комуз илинип турганда мен дайым кармалап кайра коюп койчумун да. Анан ушу кызыма бир нерсе чыгат окшойт деп, анан бир күнү мындай чертиш керек, кантип кармаш керек, кантип туура колдош керек деп жөн эле карматып койду. Анан экинчи күнү, анда мен 4-5 класс болушум керек. Анан экинчи күнү болсо мен жылкычы сен чабан деген ыр бар болчу, силер угуп калдыңарбы бала кезде. Ошол ырдын бир эле сабын үйрөткөн. Анан эртеси күнү мен ошол папа деп калдым. Папам келгенче экинчи сабын өзүм таап алып, бир огонду, мелодияны таап алып, ушунчалык бакыл болуп, аябай сүйүнгөнүм ушул али күнчө эсимде да. Анан ушул огонду, ушул кайрыкты мен таптым деп ушунчалык сүйүнүп, анан 3-чү күнү да бир окшоштуруп атып, анан оңдоп көрсөтүп, ошентип эле мен өзүм атамдын баягы түрткүсү менен комуз үйрөнүп калдым. Азыр убакта репертуарыңызда канча ырыңыз бар жана канча клипиңиз бар? Негизи мен ошол баягы өзүм үнүм дагы фольклор жаатында болгондуктан комуз менен ырдап келгендиктен комуз менен коштоосун да канча бар экенин санап эсептеген эмесмин. Эми канча болсо деле ырдай беребиз. Баягы эсиңде калып жаттаган ырларың баарын ырдай берем, болбосо блокнотто ырдай беребиз. Анан мындай атайын жаздырып, баягы аранжировкасы менен даярдаган ырларым бир 15 чакты болуп калды, кааласа. Улам эми чыгармачылыктын негизи жолу ушул экен да. Элге бир жаңылык тартуулап, улам бир жаңы ыр жаздырып, жаңы клип тарттырып, жаңыланын үстүндө иштеп жүрүш керек экен да. Ансыңарындай ошо улам жаңы ыр жаздырып атам. Кудай кааласа жакында эле ошол акыркы чыгарманы жаздырдым. Ашыгым деп аталат. Биринчи оону жаралып калды. Мирбек Чылпаков деген агайдын ушундай оон чагайыбыз бар. Ошол агайдын оонуна таандык. Анан сөзүн заказ берип, ошол оонго ылайыкташтырып жазып бергиле деп, жаш акындардын арасында Гүлайым Кымкарбек кызы деген бар. Ошол кызга кайрылып, анан жаздырып калдык. Анан аранжировкасын болсо Өктөм Сапаров жазды. Негизи элдин сынына коюп атам, эми жакшы эле чыкты деп ойлойм. Анан клипим болсо эми өзүңөр билгендей бардык нерсени ошол каражат чечет экен. Клиптен бир аз мен аксап
баягы материалдык жактан кичине аксап келем, эми баарыбыздын эле көйгөйүбүз ошода. Анан көп жыл мурун биринчи ошол Дил билет деген чыгармама клип тартканбыз. Анын сөзүн өзүмдүн таятам аксылык улуу акын Салибаш Атманов жазган. Оон болсо Бурустам кул эжеге таандык болчу. Ошол таятамдын жандуу элеси калсын деп көз өткөндөн кийин анан биз кыймылдап атпайбыз. Баягы балдарынын өзүм тайкемдин, мамамдын, апамдын сунушу менен ошол клип тартканбыз 2010-11 жылдары. Анан ошондон бери тартпай жүрүп, анан быйыл дагы чыгынып киришип, анан кандай жакшы деген чыгармага жакында эле клип тарттык. Бул клипти Эдил Токтомембетов деген клипмейкер бала тартты. Бул ырдын сөзү Кыялбек Курманбетов, белгилүү акыныбызга таандык. Ону болсо Тимур Саламатов, улуу композиторга таандык. Негизи эле чыгармачылыкка каражат аябай эле көп кетет. Ошол каражат жагынан сизди ким колдоп турат? Адам негизи жалгыз өзүңө биринчи ишенишиң керек. Анан тигил колдойм деди, колдойт бекен деп андай үмүт кылбашың керек да. Негизи өзүңө гана ишенишиң керек да. Анан бирок өзүңө ишенем десең, азыркы учурда баягы мамлекеттик жумушта иштегендерден кийин биздин мисалы жумушта айлык маянабыз өтө эле аз. Анан ал эми өзүбүздүн баскан турганыбызга мен өзүм жеке өзүмө араң жетет да. Мен бала чакам үй бүлөмдү айтпай эле коеюн, ал чыгармачылыгым такыр эле экинчи орунда калып калат. Ал айлык менен мен эчтеке кыла албайм. Ошентсе дагы андан сырткары эми албетте үй бүлө бар, мен жолдошум колдойт. Андан сырткары жакын адамдарым, бир туугандарым, ата-энем, ошол досторубуз колдоп келатат. Эми Кудайга шүгүр, баягы талантыңды, өнөрүңдү баалаган адамдар баягы чыгат экен да, колдоп атышат. Жумуштап калдыңыз. Бул китепканада сиз канча жылдан бери эмгектенип келесиз? Мен китепканага келгениме 7 жылдын жүзү болду. Ошол өзүмдүн баягы кесибиме байланыштуу. Өзүңөр көрүп тургандай ушул Байленов атындагы китепкананын искусство бөлүмүндө иштейм. Мен баягы китепканада иштейтем деп баягы теригип же бир эме кылбайм. Баягы сыймыктануу менен айта алам да. Себеби китеп менен биз көп нерсеге жетишебиз да. Азыр эми баягы техника өнүккөн, башкача заман келип атат, жаштарыбыздын баары интернет менен болуп дегендей. Анан китеп окуган жаштар аз деп, баягы китепке бул жаштарды окуганга түрткү берип, салым берип, кошуп келатабыз. Анан мен иштеген искусство бөлүмү эми өзүмдүн кесибиме байланыштуу, өзүм айтып кеткендей, көптөгөн китептер, китептин баары мисалы музыка жөнүндө, сүрөт жөнүндө, кино жөнүндө, театр жөнүндө, жалпысынан искусство жөнүндө китептер, пластинкалар, баягы изоматериал деп коебуз, сүрөттөр. Анан албетте баягы окурмандарга шарт түзүп, биз инструменттерди коюп койгонбуз, мисалы рояль, гитара, комуз, үйүндө баягы эмеси шарттары жоктор ушул жака келип даярданса дагы болот да. Анда сырткары пластинкалар бар бизде 7000ге жакын, залкар акындардын, жазуучулардын өздөрүнүн үнү менен калтырып кеткен чыгармалары, болбосо баягы классик чыгармалар, Бетховендин болобу, кыргыздын эле классик чыгармалары, көптөгөн ошол чыгармаларыбыз. Мисалы азыр ал пластинканы көрбөгөндөр деле канча, биз жаңы келген студенттерге экскурсия дагы өткөрөбүз, анан сурасак, көргөзсөк дагы мындай нерсени көргөн эмеспиз деп чыгышат да. Аларга бул эми тарыхкана катары калып калат. Эми жакында биз деле ошол электронный вариантка дискке өткөргөнү турабыз. Өтүп калса, Кудай кааласа, ар ким өзү каалаган дискин алып барып турса болот да. Ошол жалпы жонунан жумушум жөнүндө ушундай маалымат берет элем. Анан менин чыгармачылыгыма деле бир чети түрткү берип турат. Бул бөлүмдө иштегеним себеби бизде ар кандай иш-чаралар болуп турат. Акындар менен жолугушуулар, композиторлор менен жолугушуу, өтүп кеткен залкар инсандарды баягы эскерүү кечелери болуп турат. Анан тематикага жараша, мисалы үчүн балдар күнүнө жараша, же болбосо жаңы жыл болобу, же кыргыздын баягы улуу майрамы Нооруз болобу, ар бир даталуу күндөрдө ошол иш-чара сөзсүз түрдө өткөрүлөт. Ар бир иш-чарада дагы өзүм аракеттенип, ошол тематикага жараша ырдап дегендей кичине болсо дагы салымды кошуп,
чыгармачылыгымдагы бир чети мындай өркүндө өткөнгө түздөн түз менин бөлүмүм тиешеси бар да. Кышылардын көпчүлүгү ушу тойго чакыруу, тойлорго чакырып, сизде тойлорго чакыруу заказдар болуп турабы? Ооба, эми бул чыгармачылыкта жүргөндөн кийин сөзсүз түрдө элдин жакшылыгын тең бөлүшкөнгө албетте чалар даярбыз. Анан мен тойго барбайт элем, мен андан намыстанам деп айтпайм. Эми бир чети элдин жакшылыгын, анан кубанычын тең бөлүшкөнгө эмне жетсин. Азыр деле ошол болуп турат. Кудайга шүгүр. Жакын туугандарыбыз болобу же алыстан болобу, интернеттен тааныгандар болобу, эми колдон келишинче барып, алардын жакшылыгын, кубанычын тең бөлүшүп, комуздун коштоосунда болобу, өздөрү суранган ырларын аткарып берип жүрөм. Комуз деп калдыңыз. Сиздин ошол элдердин айтуусу боюнча сиздин үнүңүз Роза Аманованын үнүнө аябай окшош экен. Кээ бир элдер айтып атат, ошо окшоштур ырдайт дейт. Негизи эле үнүңүз окшоштугун өзүңүз байкайсызбы ошону? Эми элдерден улам ошол айтып калышат, өзүң айткандай окшош экен үнүңүз деп калса, анан чын эле окшошпу деп калам. Бирок мен аябай деле баягы 100% окшош экенин деле сезбейм өзүм. Анан Роза Аманованы эжекебиздин албетте баягы чыгармачылыгын, эженин адамдык сапатын абдан жогору баалайм. Эже менен албетте сыймыктанам. Ушундай ырчы эжекебиз бар экенин мен албетте сыймыктанам. Анан эгер окшошуп калса, бул эми мага деле ошол Кудайдан берген, өзүмдүн Кудай берген үнүм болуш керек. Анан сүйлөгөндө деле ошо кээде окшош туруп калышат. Эми эгер чындап окшош турса, мен албетте сыймыктанам. Анан жөн эле атайын окшошуп атат дегенге мен каршымын. Атайын эми окшош туруп, анан ырдай дагы сүйлөй да албайсың да негизи. Анан эгер чындап окшош турса, мен сыймыктанам. Эже деле баягы ушулга чейин эже менен мамилем түз, жакшы мамиледебиз. Эжеден жакшы сабак алып турам барып. Анан акыл насаатын айтып, кеп кеңешин айтып, репертуар тандоодо, анан ырдоодо мындай кылыш керек деп жол көрсөтүп келет. Эжеге ыраазычылыгымды билдирем. Анан ошо комуздун коштоосунда бир-эки ишин келип ырдап берсеңиз, өзүңүздүн чыгармаңызды. Анда ошол өзүмдүн репертуарымдагы эле чыгармаларды аткарып берейин. Кандай жакшы деген чыгарманы аткарайын. Сөзү жогоруда айтып кеткендей Кыялбек Романбетов агайга, огону болсо Тимур Салматов агайга таандык. Көздөрүм карап сени талбай жатты, сөздөрүң көңүлүмө балдай жакты. Сүйгөнү ак сүйүүсүн арнап турса, дүйнөнүн бар экени кандай жакшы. Дүйнөнүн бар экени, дүйнөнүн бар экени, дүйнөнүн бар экени кандай жакшы. Анысы программаны жыйынтыгы бар. Сизге эркин микрофон, каалоо тилектер болсо, биздин көрөрмандарга айта кетсеңиз. Жакшы болот. Жалпы кыргыз элим аман болсун, бар болсун, өнүгөлү, өсөлү, жакшы ийгиликтерге жетишели, чыгармачыл инсандарга ийгилик каалайм. Ар бир үй бүлөбүздө ынтымак болсун, наристенин үнү жаңырып турсун. Анан албетте силердин ошол жалпы жамаатка, Нур сайтына, жалпы жамаатына чыгармачыл ийгилик каалайм. Көрөрманыңар, угармандарыңар көбөйө берсин, жакшы бир передаштарды, берүүлөрдү даярдап, элдин суроо талабын аткарып жүрө бериңиздер. Ийгилик каалайм. Силерге рахмат.